Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта акча салып иштейбиз. Биз азыр 8 доллар салып, биз үчүн ушул тариф ачылды. Ошондо 8 доллар салып, биз 2 доллар 30 цент иштесек болот экен. Азыр заданияны аткарып, иштеп көрсөтүп берем. Бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат. Эми withdraw ты басабыз. Азыр бул жерди басабыз дагы, адрес алабыз. Биз 2 доллар 30 цент иштегенбиз, бирок 2 доллар 70 цент болуп калды. Себеби башында киргенде сандыкчаны ачканга болот регистрация болгондон кийин. Ошондо ачканда 48 цент берген. Ошо менен кошо азыр чыгарабыз. Негизи минимальный акча чыгаруу 2 доллар 30 цент экен. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP 1 тарифинде 8 доллар салып, 2 доллар 30 цент иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифинде 17 доллар салып, 5 доллар 30 цент иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 38 доллар салып, күнүнө 12 доллар 20 цент иштейт экенбиз. VIP 4 тарифинде 78 доллар салып, күнүнө 26 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 5 тарифинде 188 доллар салып, күнүнө 63 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей VIP 1 тарифин сатып алдык. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, 8 доллар салып, 2 доллар 30 цент иштеп чыгарууга койгонбуз. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Анан, достор, дагы кошумча иштейм десеңиздер, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 15, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Мына, достор, биздин балансыбызга 2 доллар 78 цент түштү без комиссия. 2024-жыл 05-ай 11-и 21ден 7 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан 21ден 6 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. 1 минуттан ичинде акча түштү, кыздар. Ушундай, достор, өзүңүздөр көргөндөй, 1 минуттун ичинде акча түштү. Биз бул сайтка 8 доллар салып, VIP 1 алып, анан 2 доллар 30 цент иштеп чыгарып алдык. Акчасы 1 минуттун ичинде түштү. Эми акчаны кантип салам дегендер үчүн бул жерди басып, анан бул жерден адрес алып, ушул адреске Binance же Bybit же болбосо крипто кошелектордон акча которуп алсаңыздар болот, эгерде салып иштейм десеңиздер. Бирок, албетте, риск бар экенин унутпаңыздар. Себеби VIP тарифтерин өзүңүздөр да карап чыксаңыздар болот, чоң процент менен төлөйт. Ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Анан бул жерде турат, эгерде артыңыздардагы адамдар 20 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачсаңыздар, ушунун ичинен доллар чыгат. И ошол долларды дагы, бонус катары чыккан долларды дагы чыгарып алсаңыздар болот. Анан бул жерден эгерде кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Сайтка 8 доллар салып, 2 доллар 30 цент иштеп чыгарып алдык. Акчасы 1 минуттун ичинде без комиссия түштү, акчасы чыкты. Бирок риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.